Hurmatlı dikanlar, hurmatlı fermerler. Bugün 2022 yılın 19 fevral günü Karasu Aksiyonerlik Fondu'nda je bolso biz aytkanda Karasu Danazık Kombinatında şu mına Gusmat Rezerv Fondu'nu arkuluu bizdin Karasu rayonunun bölüngön 40 tonna buğday jazdık buğdayın ürünün alıp jatabız. Şul buğdayды kamsızdap берген bizdin Kırgız Республикасынын президентине, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө, Айыл чарба министрлигине, мамлекеттик материалдык резерв фондуна жана ошондой эле ушул жердеги Карасу Даназак Синеди коомунун жетекчилигине, ушулардын кызматкерлерине бардыгына терең ыраазычылык билдиребиз. Мына 2022 жылдын түшүмү үчүн эгиле турган ушул өрөндөрдү ушундай жеңил насыя менен берилип, дыйкандарга камсыздап жатканы бул акыркы 20 жылда болбогон иш болуп жатат. Ушундай камсыздоо, ушундай жакшы жардамдар болуп турган болсо, биздин дыйкандарыбыз, фермерлерибиз жакшы түшүм алышып, өздөрүнүн кирешелерин бир топ көбөйтүп, экономикалык жактан жакшы буттарга туруп, жакшы багытта алып, мындан ары да жакшы ушундай жардамдар боло берсин биз суранып кетебиз. Рахмат, рахмат, рахмат. Эми бул жерде Казакстандын жетекчилигине Расул Принципович, Казакстандагы Кыргызстанга бордош өлкө катары көп жардам берип келе жатат буга чейинде. 11-20 жылда мына дайым биз Казакстандан буудай алып турабыз. Мына бүгүнкү бүгүнкү күндө элге жардам болсун деп мына биздин башчыларыбыз менен жакшы ынтымакта болгон үчүн Садыр Нургожоевичтин эмгеги менен бүгүнкү күндө мындай Казакстандын жетекчилиги Касым Жомарт Токаевдагы биздерге үрөндү жеңил жакшы качественный үрөндөр жөнөттүп мына бүгүн 4 вагон келди. 4 вагон келди буудай. 1 вагон саплер келди. Ушу адамдарга жетекчиликке чоң ыраазычылык билгизип атабыз. Элдер баарыбыз ыраазы болуп атат. Мына бүгүн өзгөн район алып кетти.